Ассалам алейкум рахматуллахи ва баракату. 2018-жыл 21-август. Курман айт майрамына карата карапайым элден 300 килограмм эт чогулду жана 100 даана нан, 1500 даана жумуртка, 20 литр бал таркатылды муктаж 40 үй бүлөгө. Жана баса айтып кетчү нерсе, жергиликтүү депутат өз үй бүлөсүнүн атынан 120 килограмм эт беришти. Россиянын сегиз шаарында иштеген мекендештерибиз биригип, Кара Көл коомун түптөгөндөр жардам көрсөтүштү. Аллахым ар бириңиздерге ден соолук берсин, ыйман берсин. Эмнени көздөсөңүздөр, эмнени максат кылсаңыздар, Аллахым ошого жеткирсин. Аллахым үй бүлөңүздөргө тынччылык берсин, бакыт берсин, бакубат берсин. Аллахым узак өмүр берсин, ден соолук берсин. Бала чакаңыздарга, ата энеңиздерге ыйман берсин, узак өмүр берсин. Амин.